Милдет, намыс атамекен. Дал ушул уранды көкүрөгүнө бекем түйүп, атамекенди коргоого келген жаш уландар өлкөдө миңдеп саналат. Алардын катарын Чүй, Ысык Көл, Бишкек шаарынан Ош шаарына алгачкы ирет келип кызмат өтөп жаткан жаш жоокерлер да толуктайт. Аскердик жашоонун ысык суугуна күйүп келе жаткан 20-24 аскер бөлүгүнүн жоокерлери бош убактысын ырдап өткөрүшөт. Бул колуна гитара алган жоокер Жыргалбек Алымбекулу. Ал музыкалык аспапта 9-чу класстан бери ойноп келет. Анын бул өнөрү аскердик жашоодо да пайдасын тийгизүүдө. Бош убакыт болгондо эле жоро жолдоштору гитара ойноп берүүсүн суранып турушат. 20-24 аскер бөлүмүндө аз кызмат кылып атабыз, коштук. Ушул гитара ойногонума 9-чу класстан үйрөнгөм, гитараны черткени 9-чу класстан үйрөнүп, азыртан бери гитарада чертип ойноп атам. Анан ушул армияда гитара ойноп достор менен отуруп калабыз. Там кээ бирде подшивам тийип калат, балдар менен ойноп эле. Ата энесин, үйүн таштап мекенди коргоого келген жаш жоокерлер аскердик жашоосундагы кызыктуу окуялар менен бөлүшүп кетишти. Чыдап койсоң өтүп кетет деген сөз аскерлердин жашоосунда кеңири таралган. Сентябрь айында түштүк күндүн ысыгында күн ысып жатканда бияка келгенде башка жерге, башка мамлекетке түшкөндөй болуп калат экенсиң. Баарында форма кийген адамдардын баары эле сүрдү көрүнөт, таң калып эле түшүнбөй бияктын жашоосуна, оңго десе солго урулуп, башында кыйналды, кыстал ойнорат, чыкканда кыйналып, баягы картошка, кухонный эмелерди вообще кармабаган жаныбыз. Бычак кармап, өзүбүздүн тамагыбызды, өзүбүз картошкабызды арчып, ошо жакшы күндөр өтөт экен бияктан. Эки мүшөк картошканы жарым саатта арчытып. Аскер бөлүккө 10 сентябрда келдик. 11 сентябрда болсо, келген күн эртеси дос баламдын туулган күнү болчу. Ал дос балам ал бияка келип, бул жака көнө албаган себептер үчүн өз туулган күнүн унутуп да калыптыр да. Анан эртеси күнү ушул эми ушул жактан көрүшүп калдык тамактан. Дос баламды келип куттуктасам, эмне менен куттуктап атасың дейчи. Дос балам туулган күн эмес, билесиң, өзү ошондой иштеди да. Жоокерлер аскердик кызмат жаңы жашоого жол ача тургандыгын айтышып, жаш уландарды аскерге кызмат өтөөгө чакырышты. Келгенибизге 5 ай 10 күн болду. Ушул суббота жана воскресенье күндөрү сыртка чыгып, Оштун жакшы жерлерин көрүп, Сулайман тоолорго чыгып, музейлерди көрүп келебиз, кыдырып. Ушул кызмат өтөө убакта жакшы өзгөрүүлөр болуп жатат. Өзү өзгө тыккандыкты үйрөнүп, ичине өзүңө тең болот экенсиң. Башында келгенде кыйналдык, көнүштүк, балдарга бири бирибизге көнө албай, сөзүбүздү түшүнбөй, аягында сөзүбүздү түшүнүп уже баарыбыз көнүшүп кеттик. Ошол бош убакта биякта биз балчаныбыз болуп чогулуп, ушул жерге отуруп гитара чертип ырдап өткөн кеткен күндөрдү эстеп отуруп калабыз. Ошол биздин да Кыргызстандын келечектери жаштардын колунда дейт. Ошо жаштарга айтып кетпекмин, аскерге келле, качпагыла. Көнсө чыдап, көнсө болот, чыдап койсоң өтүп кетет. Бир жыл азыр бат эле өтүп кетип атат. Абдан жакты бул жактан. Баары күн тартипте болот. Эртең менен баягы көнгөн адатта эмес, жаңы жашоо башталды бул жактан. Кийин келечекте ушул аскер кызматында калам деп ойлорум бар. Атам мекенге кызмат кылам.